Эми түшүңчү, мындай түшүп алып сүйлөшөлү. Че-то сиз отурганда. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube каналдын көрөрмандары, баарыңыздарга чоң салам. Жана ошондой эле Эки дос YouTube каналынын көрөрмандарына дагы саламыбызды айталы. Кудай буюрса, бүгүн биз өтө бир сонун жерге келип калдык. Өзүбүздүн агаларыбыз автосервис ачыптыр, туугандар. Бул жерде баардык кызматтарды көрсөтөт экен. Дарегин ушул жерден эле айта кетейин. Улица Краснобогатырская, дом 2, строение 38 экен, туугандар. Экранга дагы жазып коебуз, туугандар, адрестерин. Мына ушул жерге келе бересиздер. Өзүбүздүн агаларыбыз бүт баардыгын комплексный кылып ачып коюптур. Азыр кенен кылып көрсөтөлү сиздерге, жүрүңүздөр. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшыбы? Келиң, мынаны сизге тагып коеюн. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Өзүңөр келип алдыңарбы? Сонун кылып, жакшы, кудайга шүгүр. Ачып коюпсуз сервисти. Кудай кааласа. Бир айдан ашып калды. Бир айдан ашып калды. Бир айдан ашып калды. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Бир айдан ашып калыптыр ачылганына. Азыр эми акырын тааныштырсаңыз, эмне кызматтарды көрсөтөсүздөр? Биринчи эле кызмат ушул шиномонтаж. Мына жаңы баллондор окшойт. Жаңы баллондор, ооба. Жаңы баллондор. Бул жакта шиномонтажыбыз бар. Бүт баарын жасайбыз, даярдайбыз. Бияктан звуктар чыга баштады. Мынау? Бул биздин малярный цех, краситель. Бул биздин уста балдар. Бул эки малярщик. Шпаклевка, подготовка баарын жасайт. Бүт баардыгы профессиональный. Профессионал, баарын профессионально жасалат. Но бул машина артынан урулган машина, бул жанагындай не болуп калган. Арты бир жака кетип, кыйшайып калган да, короче. Диагональ чыгып кеткен эмени азыр түздөп Баардыгын тартып тегиздеп койдуңар уже. Баарын тартып тегиздеп койдук, ооба. Мынаны карап койгула, туугандар. Арты вообще буралып калгандай, диагоналына чыгып кеткенди уже, кудай буюрса, кыратын чыгарып коюптур. Жакшы профессионал болсо, туугандар, анча мынча машинаны чийилген, эңкейип калган, кирип калган бүт машинаны алып келе бересиңер. Мына, көрдүңөр. Бул жерде аурасы дагы мындай ысык. Биякты дагы азыр кенен кылып көрсөтөбүз. Буга чейин да биз өзүбүз келип кеттик эле. Бул балада дагы информация алсаң болот, бул биздин малярщик. Өзү жаш, опыты күчтүү. Ассаламу алейкум. Мынаны алып турайын анда. Мына колго эле кармап аласың. Атың ким, иним? Атым Изат. Канча жылдан бери ушул мына иштер менен заниматься этесиң? Покраска, кузов. Ушул иш менен алектенип атканымда уже 4 жылга жакын. 4 жылдан бери. Мына сага 4 жылдык стажы бар, туугандар. Ушул сервисте 1,5 жыл болуп калды ушул. 1,5 жылдан бери ушул жерде иштейсиң. 1,5 жылдан бери ушул жерден. А калганы болсо Кыргызстандан иштеп, бияка келгенмин да. Мына кузов иштери турбайбы, мыналар азыр кандай кыйынчылыктар болсо эми жасайсыңар. Кандай кыйынчылык болбосун, бүт баарын жасайбыз, өз ишибизге жооп беребиз. Мына, туугандар. Баардыгын жасайбыз. Өзүбүздүн жасаган ишке жооп беребиз дейт, эч жака кетпейбиз дейт. Адрести билесиңер, ушул жерге келе бересиңер. Бетин дагы көрүп алсаңар болот мына. Кудайга шүгүр, азыр пока эч кандай Эч кандай жалоб жок. Жалоб жок, кудайга шүгүр. Болду. Ошо өзүнүн баягы алган акыңарга жараша кыратын чыгарып, сонун кылып берип койсоңор, баардыгы эле, ойлойм, машинанын ээлери довольный кетет го деп, э? Баарынан өзүбүздүн кылган ишибизге полный жооп беребиз. Ар бир нерсебизге жооп беребиз. Проверкасына, любой проверкасына. Любой проверкасына жооп беребиз. Болду, мына. Ошончо кылып жасап Көрдүңөр, э? беребиз да. Болду. Келе бересиңер, туугандар, өзүбүздүн мекендештер. Бул жерде биз диагностик акабыз иштейт. Өзүнүн жердеш. Бул машинаны немеден келген? Орустардан келген машина. Бул машинаны улаганбыз. Мына машинаныбы? Ооба, ушул машинаны улаганбыз, артын башка койгонбуз. Арты урулуп. Арты бул жака- башка машина. Арты башка машина. Бул жетип калган нерсе эле. Бул мына ортодон уланган машина булчу. Мен көрөйүнчү, уланганга окшобойт экенчи эле. А бунун ичин чогултуп коюшуптур да. Ошо уланган жерин азыр көрүнбөй калыптыр. Баардын ичин немелерин, эмеректерин салып коюптур да мунучу. Билинбейт го бул уланган, э? Мынаны карап койгула, туугандар. Мына машинаны уланган дейт, э. Эки мына арты башка машина, алды башка машина экен, туугандар. В общем, мастерлер чындап мындай настоящий мастерлер экен да. Молодец. Мына цветинен айырма бар экен, а, мына башка цвет экен, алды башка цвет экен, карап койгула. Эски өзүнүн заводской цвети да. Ол Мына. өзүнүн цвети. Мына алдын көрдүңөрбү? Не, жаш балдар экен бу, орус? Жаш балдар, ооба. Катуу авария болгон экен да. Катуу авария болгон экен. Бирок билинбейт. Мындай карасаң, ошо баягы эле өзүнүн машинасындай. Бул маркасы эмне машина бул? Элентра. Hyundai Elantra дейт. Ооба. Ой, машалла. Көп жылдан бери кызмат кылып кетип киши. Биз келгенге деле ушул жерде иштеп аткан булар. Баары ишиге жооп берип аткан. Көп жылдан бери ушул кузовной иштер менен алектенесиз? 12 жылдан бери. 12 жылдан бери стажыңыз бар. Кылган жумушуңузга жооп бересиз. Жооп беребиз. Бул жерде 2 жыл кызмат кылып койдук ушу. 2 жылдан бери ушул жерде. Ушу сервисте, кудай кааласа. Мына. Жок, баары жакшы, ыраазы болуп кетип атышат. Жалоба жок дейт, туугандар. Келе бересиңер, 12 жылдык стажы бар экен. Аякты да көрдүңөр, любой ишке жооп беребиз дейт. Бул устакам дагы өзү айтып атат. Любой өзүбүздүн жасаган ишке жооп беребиз дейт. Бул жерде биздин подъемник, бул жерде ходовой часть жасалат. Ходовой часть, замена масла, маслаларыбыз Такаяма. Жакшы маслалардан, японская. Ооба. Бул жерде ходовщик балабыз бар. Туугандар, подъемниктерди көрдүңөр. Машинеңерди ходовой частын жасатасыңарбы, дөңгөлөгүн келип алмаштырасыңарбы? Келип туруп агаларыбыз менен сүйлөшүп, подъемниктердин экөө бар экен бул жерде. Бирөөсү бош болгон болсо, машинаны көтөрүп, астын текшерип, чириги бар, уланган бар, өзүңөрдүн машинаңар боюнча дагы кеңири толук маалымат алып алсаңар болот. Бул жакта дальше биздин моторубуз, байкебиз бар. О, мотор да жасалат буякта. Мотор да жасалат, ооба. Массалам. Бул байкебизден көп жылдан бери опыты бар. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшыбы? Атыңыз ким, ага? Талай. Талайга. Канча жылдык стажыңыз бар ушул мотор жаатында? 20 жыл. 20 жылдан ашык ушул мотордун өзү менен алектенесиз. Мотор жасайсыз. Буга карап койгула, туугандар. Мына моторду бир көргөзүп койсоң ушул жерде эле. Мотор жок го бул мотору. Бүт баардыгын жаңыдан койгондой кылып жасап атасыз. Буюрса. Любой жасаган ишиңизге жооп бересиз, кудай кааласа. Жасап чыккан машиналардан бир да жалоба болуп келген жок эч ким. Мынаны карагыла, туугандар. 100% жооп беребиз дейт. 100%га, 100%га баардыгын чырайлуу кылып жасап жооп беребиз дейт. Жакшы экен, сонун мына. Бул жерде Подъемниктер бар эле экен. Эки подъемник бар. Эки подъемник бар экен. Эки подъемник бар. Бул жактан эле немеден жасалып атат. Шпаклевка. Бул эмне деген машина? Мерседеспи бул? Мерс, ооба. Ой, мына Мерс корулган, карагыла. Бул орустардын немеси, Туугандардын машинасы. Туугандардын машинасы. Азыр дагы экөө сыртта турат очередь. Я, туугандар, биз өзү мына кыргыздар башка жактарга барып эле жалп кылып жүрөбүз. Бир мастерди мактап койсо, баары ага барсаң бир запчастын алмаштырам деп, дагы бирдекесин алмаштырып коюптур деп жалп кылгандарды кыргыздардын арасында көп угуп атам да. Ошон үчүн мына өзүбүздүн мекендештерге келгиле, кыргызча даана так сүйлөшүп, кеңири керек болсо мына машиналерди, запчасттарын, ходовойлорду жасап атканда карап турса болобу, ушул жерде отуруп турса болобу? Зал ожиданияда чай, кофе баары бар. Чай, кофе бар. Чай, баардыгы. Кофе баары бар. Мына сага кофени ичип, машинаңар бүткөнгө чейин ушул жерде отурсаңар да болот экен. Туугандар, мына жерде зал ожиданиясы бар экен. Анда кудай буюрса көрсөтөбүз. Анан анча мынча керектүү запчасттарыбыз бар ушул жерден. Магазиндер менен ол жактан 20% договор менен түзүп, кылып, 20% скидка. Мына. Автозапчасть немелери бар. Сонун турбайбы, туугандар, келесиңер, машинени каер тырыктап аткан болсо, булар усталар өздөрү карап туруп, мастерлер диагнозун коет, мондай экен деп. Эгер бул жерден запчасть чыкпаса же буларга запчастьга ишенбесеңер, кааласаңар өзүңөр барып алып келсеңер болот. Кааласаңар ушул жерден аласыңар. Магазинде 20% скидкасы менен бар экен, эгерде Тынчтык агабыздын атынан бара турган болсоңор. Мына. Биякта эмне офис, бул балдар? Офис, путевой жасашат бул балдар. А, путевой да жазасыңар. Путевой жазабыз, таксопарк аренда беребиз. Туугандар. Эки таксопарк бар бул жерде. Таксопаркты да айта кетин. Кайсы кайсы таксопарктар? Таксопарк Ихлас, Нур такси. Нур такси, Эки таксопарк бар. Эки таксопарк бар. Масага. Машиналар бар азыр. Машиналар бар. Машиналар Азыр экономдон баштап до бизнеске чейин. Экономдон баштап бизнес класска чейин бар. Жакшы. Путевой лист, лицензия, А, оформление. лицензия дагы чыгарып бересиңер, оформление дагы кыласыңар. Оформление, да. Туугандар, мына бир эле мынау эме авто сервистин эмеси не деп коет, оңдоо иштери же краскалоо иштери эмес, андан сырткары таксопарк бар экен. Эки таксопаркта тең азыркы учурда машиналар бар, байланышсаңар боло берет, номерин жазса, бош машиналар болсо айта бересиздер. Путевой лист алса болот. Болот. Бир бергенде канчага бересиңер? Бир айлык беребиз. Бир айлык бересиңер. Болду, анын ценасын өзүнүн номерине чалып байланышып, каалагандай маалыматты алсаңар болот. Бул жерде электрик балабыз бар. А. Просто портерди азыр сырттан эле жасап атат. Задний камера установка кылып атат бул жерге. Электр. Портерге камера коюп атат. Портерге камера коюп атат, ооба. А, мына. Задний вид. Мына электрик агабызды Кыргызстандан атайын чакырыптыр. Эми элестетип коюңуздар, жөндөн жөн эле бир кишини чакырып алып, давай мен сени айлык төлөп берейин деп чакырбайт. Өзүнүн жумушуна дагы мындай жооп берип, конкретно электричествону түшүнгөн адамды гана чакырса керек агабыз дагы. Ассалому алейкум. Таксыр келдим, мынаны сизге табып коеюн. Мындай эле табып коеюн, мына жериңизге эле. Атыңыз ким, ага? Элдос. Элдос ага. Электрический жагынан кандай? Любой маселени чечесизби? Бүт карай беребиз. Азыр бизде. Чек жанып калса деле, башка болуп калса деле, билбей жүрө берет экенсиң. Ого барсаң, баллонуң желдеп кой дейт, баллонуң желденбесе, дагы бирдекени айтат. Любой маселени чечесиз. Любой сложность карай беребиз. Аны түшүңчү, мындай түшүп алып сүйлөшөлү. Че-то сиз отурганда кыйын болуп атасызбы же мага неудобный болуп атабы? А, туугандар, электрический жагынан дагы эмнени айтабыз? Баягы эң кымбат деп коебузбу, такси тармагында жүргөн машиналар, мисалы, К5 жанагы Toyota Camry жанып калып, электрик издеп жүргөндөр көп экен да. Болбосо Комфорт Плюста иштешет. Ошолордун баардыгына, туугандар, келгиле. Мына Элдос агабыз өзү чырайына чыгарып, чык этип жасап бересиз. Жасайбыз. Ушу келгенде эле бизде биринчи эле проблема — парковка. Парковка, бул жерден проблема жок. Парковка бизде бүт эле кең. Охо, мына карап коюңуздар, туугандар. Парковкасы кенен экен. Парковкадан проблема жок. Мына ушунан ушул жерде турган машиналар баары бизге караштуу машиналар. А, мына таксопарктын машиналары, мына таксилер. Таксопарктын машиналары, арасында ремонтко келген машиналар очередь эмеси менен турат. Парктын эмелери кеңири. Эконом, азыр данный момент эконом бар, комфорт бар. Яндекс аркылуу жанагынтип самозанятый болуш керек, парковый деп водительдердин башы айланып атат. Эгерде сиздерден машина алып, арендага машина алып келип, иштейм, машина алып иштейм десе, жанагы самозанятый болгонго жардам бересиңерби? Жардам беребиз. Жардам беребиз. Сөзсүз Баардыгы жардам Яндексти беребиз. түшүнбөй, запись кыла албай жүргөндөр көп да азыр биздечи. Жардам беребиз. Анан көпчүлүгү эле өзүнүн Биз машинасы бар. жанагындай эмес, биздин эмедеги, ушул немеде иштеген балдар, ошо парк ачып иштеткен балдар, ошолор бар эле неме. Бир эле өзү да машина алып айдагандарга эле эмес жардам. Башка кыргыз, башка неме, кыргыздардын башка, бизден башка жерде иштегендерге деле жардам көргөзүп келип атат. Дальше мындан дагы да көргөзө берет. Кызматын жакшы эле көргөзүп келип атат. Болду. Анан эме Ал жактан проблема болбойт. Эгерде машина өзүнүкү болуп, силердин паркыңарда иштейм десе, парктын комиссиясы канча? Парктын комиссиясы 2,5%. 2,5%, туугандар, көрдүңөр а? Эгерде машина өзүңөрдүкү болуп, ушул парк менен иштешебиз, сервистер да бар экен, анча мынча иштерибизди ушул жерден бүтүрөбүз десеңер, келесиңер, агабызга байланыштып, паркка подключение кылып иштей бересиңер. Парктын комиссиясы 2,5% экен. Азыр Тынчтык агабыз менен сүйлөшүп койдук. Кудай буюрса, ушул Эки дос YouTube каналынан, анан Рамазандын каналынан келген биздин мекендештерге, туугандар, промокод берип атат. Ушул YouTube каналдардан көрүп келдим десеңиздер, сиздерге мындай баягындай кичине эмес, конкретный скидка кылып берем деп атат өзү. Скидкасы конкретный, келе берсин, мекендештер чалсын, сүйлөшөбүз дейт. Туурабы? Туура. Мына кол алышып коелу, туугандар. Биздин YouTube каналдан көрүп келе бересиздер, Кудай буюрса, скидканы чырайлуу кылып Тынчтык агабыз өзү келтирип берет, туугандар. Адрести экранга дагы жазып коебуз, туугандар. Улица Красный Богатырская, дом 2, строение 38 экен, туугандар. Келе бересиздер. Арыбаңыздар, мекендештер, Москва шаарынын тургундары! Сиздерге Казакстан чек арага чыгып келүү кызматын сунуштайбыз. Сиздер үчүн ыңгайлуу жана комфорттуу автоунаалар, тажрыйбалуу жана кичипейил айдоочулар. Эч кандай пересадкасы жок чек арага чейин барабыз жана чек арадан өтүүгө жардам көрсөтөбүз. Кара тизмектен текшерип беребиз жана регистрацияңыз мөөнөтү бүтүп же базадан чыкпай калса, көмөк көрсөтүп, алып барып келебиз. Толук маалыматты Дөөлөт мырзадан алыңыздар: +7 926 315 13 23, +7 925 313 59 59. Биз сиздер үчүн ар дайым кызматта.